Быйылкы жылы Талас облусунда 54 000 гектар жерге төбүрчак айдалган, бирок жердин асылдуулугу кеткендиктен дыйкандар мол тушум алган эмес. Андыктан Берен кооперативи BioKG органикалык аймак менен иш алып барып, кооперативтин карамагындагы жерлерге органикалык жактан таза айыл чарба өсүмдүктөрүн өндүрүүнү колго алган. Өйдө болот экен да, баасы. Бунун бир жакшы жагы эми биз биринчиден жер дагы таза болот. Азыркы учурда жер маселеси дагы жыл сайын 10 жыл 20 жыл бурчак айдагандар бар, жер дагы бузулуп баратат. А экинчиден продукция өзү дагы таза чыгат да, таза продукция чыгат. Анан ошондуктан мен ойлойм, бул биздин Талас үчүн да, дыйкан үчүн дагы, жер үчүн да, бардык үчүн аябай туура маселе, туура багыт болуш керек деп. Кооператив бир жылдан бери Елсов долбоору менен иш алып барып 13 000 долларга бааланган төбүрчакты таңгактай турган аппарат жана мотоблок алышты. Бул долбоор жазганбыз. Башкача айтканда азыр Европа. Биз мына өзүңүздөр карап турганыңыздардай 50 килограммдык каптар менен 25 килограммдыктар менен жөө атпайлыкпы? Азыр эми алар ошо 200, 300, 500 граммдыктар менен жибергиле деп талаптар болуп атат да. Мына ошол талаптарды карап туруп биз значит долбоор жаздык эле. Анан азыр ошо ЭСО программасы менен ошо долбоор келип бизге мына өзүңүздөр көрүп тургандай мынагу фасовка кылуучу ошо оборудованияны бизге берип атат да. Елсов долбоору өз ишмердүүлүгүн Өзбекстан, Тажикстан жана Кыргызстанда жүргүзүп келет. Долбоордун негизги максаты токойду жана жердин асылдуулугун арттыруу менен жергиликтүү кооперативтерди колдоо болуп саналат. Еврорынокко чыгаруу иш-чарасында биз токой продукцияларын, бул жаңгак жана фисташка, миндаль, алма жапай, анан жаңгак майы деп ошолорду андан чыгарып ушу Талас областында ушу фасольду четке чыгарганга көмөктөшөлү деп ошо 2020 жылы долбоор башталган. Азыр эми бул органикалык сертификатты алып, бул эми биздин ошол изилдөөлөр боюнча ошол Европада аябай буга кызыктар болуп аткандыктан ошо евро биримдиктин канча өлкөсү болсо ошолорго баарына экспорттоого бул мындай айтканда жардам берет да. Жылына төбүрчак айдалган жердин асылдуулугу кеткендиктен которуштуруп айдоо маанилүү, бирок тилекке каршы көпчүлүк дыйкандар которуштуруп айдоого мүмкүнчүлүктөрү жок. Андыктан мол тушум алам деген дыйкандар акырындап органикалык жер семирткичтерди пайдалануу керек. Жылына ушул 80 миңден 100 миң тоннага чейин тушум алабыз. Анан жылдан жылга булар азайып атат. Себеби эмнеде? Себеби дегенде бир эң негизги маселе төбүрчактын уругу жаңыланбай жатат да. Бир эле урукту жылдан жылга пайдаланып атабыз. Экинчиден жерлерибизди которуштуруп айдоо маселеси жок кылса десек болот да. Себеби дегенде бир биз эл үчүн орто дыйкандын 2-2,5 гектар жери бар. Ал 2-2,5 гектар жерди которуштуруп айдоого мындай практикалык түрүндө болбойт да. Себеби дегенде чоң массивдер керек ал үчүн. Берен кооперативинин карамагында 350 гектар жер болсо, анын 58 гектар жерин органикалык аймакка киргизди. Келерки жылы 250 гектар жерди киргизүүнү пландашууда. Андыктан химиялык жер семирткичтерди пайдаланбай, жалаң гана экологиялык жактан таза азыктар менен жерди азыктандырууда. Иният Эргешева, Кайнар Ормонов, ЛТР Талас облусу.